Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Бүгүн сатууга кунажындар бар экен, достор. Ушул кунажындарды, сүт багытындагы кунажындар дейт. Азыр ушуларды көрсөтүп, маалыматтарын алып берейли, достор. Кандай порода, жаштары кандай, эмне болгон кунажындар экенин билип, маалыматтарын алып көрсөтүп берейли, достор. Бакы, кунажындар боюнча өзүң бир маалыматты айт. Булардын породалары кандай, жаштары кандай? Жаштары 1 жаштан 1,5 жашка чейинки кунажындар. Ушу торпогунда ушу сүт багытындагы швиц породадагы уйлардын балдары. Бишкектен бирден бирден алып келип топтогон. Бишкектен алып келгенсиң буларды? Бишкектен келген уйлар балдары да. Айта бер, Бакы. Булардын ушу бири бирине үйрөнүп калган да. 10 баш атайын мал кылганга деп чогулткан элем. Эми азыр акча зарыл болуп, сатууга коюп атырмын да. Баардыгы чогуу жүргөнбү? Баардыгы чогуу жүрүп, бир үйүр алып, бир жайлоодо азыр да бирге жүрөт. Бири биринен бөлүнбөйт, э? Бири бирине бөлүнбөйт, үйрөнүп калган. Бир кичине айдагын, мындай көрсөтөйлү кунажындарды. Достор, мал кылам дегендерге мына порода швиц дедиңби? Швиц порода, желиндери дагы чоң. Швиц порода кунажындар экен, достор. Сүттүү уйлардын балдарын чогулткан да. 1,5 жаштагы кунажындар экен. Карагыла, породалары жакшы дейт. Ар бирин торпок кезинен, достор, Бишкектен алып келип чогулткан дейт. Энелери 15 литр, 20 литрлик малдар да. Бул энелери 15-20 литр сүт берген уйлардын. Сүт берген уйдун балдары да, көзү менен көрүп, ар бир эмесин алып, атайын мал кылганга деп чогулткан элек да биз. Кыскасы, сүттүү уйдун жанагылар болуп кетет экен да, балдар экен, э, швиц. Фермерлерден алынган да. А, фермерлерден алгансыңар, э? Ар бир торпоктун энесин көрүп алгансыңбы? Энесин көрүп, төртүндө бала, төртүндө ээрчип жүргөн жеринен алган. Ээрчип жүргөн жеринен, э, достор. Кунажындарын көргүлө, достор. Мындай да бир көрсөтөлү. Булар букадан токтоп калбадыбы? Жок, буларды ар бирине депо тровер деген эки эме ампула сайып айдагам атайын. 2 жашында качырам деп, атайын чоң болуш үчүнчү. Торпогунда тоодон качып калса, анда кичине кичине уй болуп калат да. Ошого атайын 2 жашында качырабыз деп, укол сайып айдагам. Ар бирине гарантия, бирөөсү да бооз эмес. Бооз эмес, а, баардыгы азыр. Бул породистый болгон үчүн чоң экен да кунажындар. Өзүбүздүн баягы уйларга салыштырмалуу бойлору да бийик кунажындар экен. Аркасынан желиндерин да бир көрүп койгула, достор. Бияка кайтарчы. Мына, достор, көргүлө кунажындарды. Ошондо 1,5 жашар болуп калат экен да булардын жашы, э? 1 жаштан 1,5 жашарга чейин. 1 жаштан 1,5 жашка чейинкилер экен, достор. 1 жаш 3 ай 4 айлыктар. 1 жаш 3 ай 4 айлыктар дейт ушулар. Мына кунажындарды, достор, көргүлө. Негизи мал жакшы түшүнгөн адам болсо, өздөрү баалап алат. Мен малды негизи анча жакшы түшүнбөйм. Өзүңөр көрөсүңөр, достор, мен болушунча көрсөткөнгө аракет кылайын. Бирөө да бооз эмес экен, ал жагына жооп дейт. Бакы, баазын айт эми, баазы дүңүнө коесуңбу же ар бир башына коесуңбу? 75 000 сомдон. 75 000 сомдон оптомбу, э? Дүңүнө. Кеми бар, доставкаларын уюштуруп беребиз. Өзбекстан, Казакстан. Кеми болот, э? Кеми болот, э. Доставкалар бар экен, достор, мына кеми да болот экен. 75 000 сом. 75 000 сомдон соодасы бар экен, э, 75 000 сурап атыптыр, достор. Ал жагы бааларын сүйлөшөсүңөр. Мына кунажындар арты жактары эч бири токтобоптур. Өзүңөр жакшы букадан табып, кунажындар дагы бойлорун өстүрүп, токтотуп алат экенсиңер да, буюрса. Адрес Аксыда, достор.